Туберкулез. Туберкулезду палочки Коха чакырат. Демек, Кох деген врач ушул ооруну чакырган микробду тапкан экен. Эмне үчүн туберкулез болуп ооруп калдыңыз? Себеби сиздин иммунитетиңиз төмөн болуп кеткен. А иммунитетке эмне жооп берет? Иммунитетке лимфа жооп берет. Демек, сиздин лимфаңыздын ичи керексиз шлакка толуп калды. Кыргызча айтканда, лимфанын ичи ылайга, мусорго толуп калды. Демек, биз лимфаны тазалоо менен гана, организмди күчтүү гана кылып туруп, анан кийин ошол адамга бул микроб киргенде, организм аны менен күрөшүп кетет экен. Сиздин иммунитетиңиз түшүп кеткен үчүн, организм ошол палочка менен күрөшө албай калган үчүн туберкулез оорусуна жабыркайсыз. Туберкулез — өпкөнүн туберкулезу, сөөктүн туберкулезу, ички органдардын, мээ клеткалары, деги эле организмдин кайсы жеринде лимфа жакшы айланбай аткан болсо, ошол жерге отурукташып алып, сизге оору алып келет.